Урматтуу конок көрүүчүлөр, биздин студиябызда азыр кыргыз элибиздин таланттуу кыздарынын бири орун алды. Кыргыз радиосунун алып баруучусу жөн гана татынакай сулуу айым Керемет Сабыржанова. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келипсиз. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Эң эле ушу бүгүн ошо эң деген теманы өркүндөтөбүз. Бүгүн жыйынтыктайбыз. Буюрса, ушу кыргыз радиосунда биз билгенден сиз эң жаш штаттагы алып баруучусуз. Ооба, туура айтасыздар. Канча жыл болду иштегениңизге, кантип кирдиңиз штатка жана эң жаш болгон кандай экен? Рахмат. Алгач теле көрүүчүлөр менен дагы саламдашып алалы. Кутмандуу таңыңыздар менен радиого келгениме буюрса 5 жылдан ашып калды. 5 жылы. 5 жылдан ашып калды. Демек 17 жашыңызда келген экенсиз. Ооба, 17 жашымдан баштап радио тармагында иштеп келатам. Эң биринчи Балдар FM радиосунда алып баруучу катары иштеп, анан бара-бара тажрыйба топтоп, анан кыргыз радиосунда азыр эмгектенип келатам. Эң жашы болгон кандай экен? Мисалы үчүн биз дагы ошол жактан практика өткөнбүз, иштегенбиз дегендей багы. Эң жашы деп эле кофе алып келе кой деп эле. Кандай жакшы жактары бар жана кандай терс жактары бар? Элибизде жакшы сөз бар эмеспи? Элдин кичүүсү болгуча жана башка дегендей. Ооба, негизи эң кичүү болгондо багы өзүңүздөр жакшы билгендей эле бардыгын сен аткарып каласың, улуулар жумшап калат, баарын аткарууга туура келет. Анан эми азыркы учурда штаттагы кызматкерлердин эң кичүүсүмүн, а бирок сырт кабарчы дагы менден кичүү кызматкерлер бар. Аларга сиз кыйын болуп каласың. Ой, муну тыйынтып коюп, муну тыйынтып коюп. Эми бул мыйзам ченендүү нерсе да. Жакшы, эртең менен жумушуңуз канчада башталат? Биздин жумуш саат 9:00 6:00 чейин. Эртең менен Кутман таң программасында алып барып калабыз. Жумасына 2 жолу, анда биз жумушта 6:30 болобуз, 7:00 8:30 чейин иштейбиз. Эфирдеги эң ушундай кызыктуу жана умтулгус учурлар болуп калат эмеспи кедечи? Сөз түрдө түз эфир болгондой, күн сайын кызык болот да, ошолордун бирин эстей аласызбы? Көп эле учурлар болот, чын эле түз эфир дегенден кийин ар кандай жагдайлар болуп кетет эмеспи. Анан бирок өтө деле эсте калган менде кызыктуу учур болгон эмес. Микрофонду ачып алып сүйлөп алган учурлар болот жана башка ушул сыяктуу майда көрүнүштөр боло берет. Керемет, негизи сиздин үнүңүздү ушул биз радио аркылуу көп угуп калабыз. Анан үнүңүз абдан жагымдуу чыгат. Ушул үндү кантип таптаса болот жана алып баруучу дегендей жагымдуу үнгө ээ болуш керек эмеспи? Сиз кантип үнүңүздү таптап ушул эрежеге жеткиздиңиз? Же болбосо адам бала өзү таяттан берилген үн болуш керекпи? Чоң рахмат. Негизи бул жака радиого иштеп баштаганда биз биринчи тандоо аркылуу келдик да. Анан баягы радиодо иштеген эң бир тажрыйбалуу инсандардын элегинен өтүп, анан кийин кастингтен өттүк, андан соң бизди окутту да. Ошол жакта радиодогу биздин таланттуу агай эжекелерибиз, буга чейин иштеп келген тажрыйбалуу агай эжекелерибиз бизди окутуп, тарбиялап, анан үнүбүзгө жараша, анан ар бири үнүбүздү ордуна коюп, анан ар бирибизди ылайыктуу бир программаларга, анан редакцияларга бөлгөн. Ошондо мен үнүм аябай кичинекей, мени жөжө деп коюшчу да. Анткени өзүңүз деле жөжө болсоңуз, кастингке катышкандардын дагы эң кичүүсү мен болчумун. Анан ошол себептен мени Балдар FM радиосуна бөлгөн. Ал жакта Жылдыздар төлгөсү, анан Тамсилдер, анан Сыйкырдуу жомок, Бала тили бал деген көрсөтүүлөрдү алып барып, ой, радио уктурууларды даярдап, анан бара-бара чоң программаларга өткөнбүз да. Сонун экен. Негизи сиз ушул радио тармагына 5 жыл мурун келдим деп атасыз. 5 жыл мурун келгенде сиздин угармандарыңыздын портрети кандай эле? Азыркы күнү угармандарыңыздын портрети өзгөрдүбү? Эми аны мен билбейм, кандай десем. Негизи ооба, убакыттын өтүшү менен баардык нерсе өзгөрүп турат эмеспи? Негизи баягы радиодо иштегенде, мисалы үчүн ушундай эле бир жашыл чайник деп биз да көрсөтүп коебуз да теледечи. Ал эми радиодо ошонун баарын айтыш керек да. Формасы ушундай, өңү жашыл, анан ушундай жашыл тарелкада турат деген сыяктуу. Радиодо кызматкер болгондуктан сөз түрдө ушундай сөз байлыгы кенен болуш керек. Сөз байлыкты кантип кеңейтесиздер? Сөз байлык. Ооба, сөз байлык туура айтасыздар. Эң биринчи радиодо үн дагы ошол эле учурда сөз байлык дагы башка орунда турат, а бара бара анан башка нерселер баягы талап кылынат да. Биз сөз байлыкты кеңейтиш үчүн атайын баягы
asıl ойлор деген болот, адабий чыгармалар болот. Ошол эле учурда адабий маданий чөйрөдөгү жаңылыктар менен кабардар болуп турабыз. Жана башка эми өзүңүздөр жакшы билгендей, сөз байлыкты көбөйтүүнүн көптөгөн жолдору бар эмес пе? Сонун экен, негизи сөз байлык деп калдыңыз. Ал эми ошо алпаруучу деген негизи бир 2-3 тилди билген алпаруучу абдан бааланат эмес азыркы учурда биздин заманда. Siz özünüzün uçurunuzda kança tilde neyse söylüyorsunuz uşul orasında? Uşul nerse ben gençliğimde aytalam. Ankeni bağı uçurda zamandan tala uşul bol kaladı. Göp dil bilgen adam neyse aytılat ko öz dilin ün berüge, öz göt dil gün görüge gerek deyip de. Uşandıktan neyse dil ürünü ayavay degende global duol atat. Öte manili desek olat. Men uşul nersege uaqıt böyle albay jürüm. Birok plandarım да бар, жакынкы пландарымда бир башка тилдерди үйрөнсөңүз, 6-дан кийин жазылып алыңыз да, тил курстары көрүп эмес. Ошо жака барып үйрөнүп алсаңыз жакшы болот. Анан кийин мындай суроо бергим келип атат, ошо эң деген теманын алкагында да бир суроо узатайын. Эң биринчи түз эфириңиз. Качан болду эле эсиңизде? Ооба, Балдар FM радиосунда бул эч качан эстен кетпейт. Негизи түз эфирге чыкканга чейин биз атайын запись программаларды жасайт эмеспиз. Андан кийин Сыйкырды жомок деген радио оюнга чыккам, эң алгачкы. Баягы бир жомокту кичинекей угармандарга Нурдөлөт Копоев агайыбыз айтып берет. Ал эми мен ошол жомоктун ичинен суроолорду түзүп, анан бөбөктөргө узатам да. Анан алар жомокту канчалык деңгээлде түшүндү, ошону бизге жооп берип, анан жеңүүчү болчу да. Ошол Сыйкырды жомок деген радио оюнга эң алгачкы жолу чыкканбыз. Анан канчанчы жылы? 2010 жылы. 2010 жылы. Жакшы экен. 5 жыл мурун экен. Толкундангам аябай. Абдан жакшы жооп болду. Керемет, негизи келечекте сизде кандай пландар бар? Эң көксөгөн максатыңыз эмне? Келечекте эми ушул эле кесибимдин өтөсүнө чыгып, улуулар салып кеткен жолдо мен дагы татыктуу изимди калтырсам дейм да. Баягы жакшылап эмгектенип, менден кийинки жаштарга дагы мен билгенди үйрөтүп дегендей, баягы ушул чөйрөдөгү агай эжекелеримдин жолун жолдогум келет келечекте. Жакшы, баягы эмне деп кеткен го? Түз эфирге чыкканда биринчи жолу үйрөнгөн адам велосипедди биринчи жолу тээп келгенде үйрөнгөн сыяктуу эле эч качан унутулбайт деп коет го. Баары бир ошондой тажрыйба кылат деп коет. Андан кийин бүгүнкү күндө дагы ушундай жаш штаттан сырткары кабарчылар, ушундай радиого иштесем дегендер келип аткан экен, аларга ушундай мугалим болуп атканыңызды да байкап калдык. Кандай болуп атат өзүңүздүн билгениңизди үйрөтүү? Мындай оңой эле? Негизи ооба, биз иштеп жатып практика жүзүндө баарын көрүп баягы үйрөткөн учурлар болот. Атайын убакыт бөлүп баягы сабак берүү деген андай нерсе боло элек. Анткени мен дагы азыр жашмын дегендей, мен дагы үйрөнгөндөн үйрөнүн элегим көп. Анан иш жүзүндө суроолор болгондо суроо деген пульт. Бул деген үндү чыгарат, бул болсо баз айтат деген сөз. Кандай учур болбосун, текст жазып атып болобу же түз эфирге чыгаардын алдындабы жана башка ушундай суроолор болуп калганда мен билгенимди айтып берүүгө даярмын. Керемет, негизи биздин азыр көрүүчүлөр көрүп жатса керек, айрыкча мырзалар турмушка чыга элексиз, жаш татынакай айымдардын бирисиз. Ушул негизи чыгармачылыктан тышкары, радиодон тышкары эмне менен алектенесиз дагы? Негизи бизде жумуш иштөө графиги 9-дан 6-га чейин болгондуктан көпчүлүк бөлүгү жумушта өтөт биздин күндөрүбүз. Анан 6-дан кийин кечки эфирлер дагы болот. Анан үйгө чарчап эле барып жаткамай. Анан эми жана башка баягы өзүбүзгө жеке көңүл буруп турушубуз керек сөзсүз түрдө. Жакынкы күндөрдөн баштап мен убакыт бөлүп баягы ден соолукка да пайда дейт, сууда сүзүүгө баратам жумасына 3 жолу. Жакшы экен, барыңыз ден соолугуңуз чың болсун. Ал эми мындай суроодо ушу сууга сүзүүдөн башка, алпаруучулуктан башка бир кинолорго чакырса, кандай адамдардын же болбосо кандай персонаждын ролун аткаргыңыз келет? Мен чынында бул тууралуу ойлонбоптурмун. Мисалы үчүн бирөөдөн чакыруу болуп калды да? Чакыруу болуп калса. Мисалы үчүн Эрнст агайыбыздан чакыруу болуп калды. Оң каарманды ойногуңуз келеби же тескерисинче терс каармандын образын жараттыңыз келеби? Негизи режиссерлор адамдын келбетине карап анан ошого жараша роль сунуштайт эмеспи? Анан билбейм мага кандай роль. Кандай адамдын ролун аткарат дейсиз же болбосо кимдин ролун?
Албетте оңгарман. Оңгарман. Керемет сизге акыркы суроомду берим келип отурат. Сиз негизи көпчүлүк китеп, адабияттарды окуганыңызды билем. Дал ушул сиз окуган китептердин арасынан кайсы каармандын жашоосу менен жашагыңыз келет? Менде Нургазы. Аккемедеги. Аккемедеги Нургазы. Эмне үчүн? Ал бала да. Чыңгыз Айтматовдун, Чыңгыз Айтматовдун ушул Аккеме деген чыгармасын окуп, мен ушунчалык таасирлендим да. Анын жан дүйнөсү ушунчалык таза, кыял кеч. Анан эмнегедир ошол образ менин эсимден кетпейт да. Чоң рахмат. Келип жанымды маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик болсун. Таңерте элдин маанайын көтөрүп, ар дайым кызмат кылыңыз. Чоң рахмат сизге таңерте келип бергениңиз үчүн. Ал эми азыр шаар тургундарына узатабыз сурообузду. Ушул эле суроо. Эгер кино жаатында тартылып калсаңыз, кандай адамдын ролун аткаргыңыз келет деген суроону узатканбыз. Мекендештердин жоопторун сиздер менен чогуу көрөлү анда. Андан сен жолугушабыз. Көрүшөбүз.